Мына чачылбаган жагы мына жак, мына кошунамдын ашкабагы бар, аякка тийип калбасын залакасы деп, ошондон бери көчө чачкам. Мына тетинде болуп калмак азыр мыяктын чөбүнүн баары тең. Ошол. Канча жалбырагандан чачтыңыз? Ошо айтып атпаймынбы, разнобой болуп калды. Бирөөсү мындай чоңоюп калганда, бир 20-30 сантиметр болгондо, беркилери кичине жанагы 4-5 жалбырак болуп калганда чачкам да карнашты. Канча күндө действие берип баштады? Бир жумада уже билинип баштады результат, бир жумада. Бир жумада конкретно. Мына силердин именно карнашыңарды, мына могу сосед чачкан, аяк таптаза, көрдүңөрбү, мына көрүнүп турат. Мына. Ошо именно карнаш алып келип чачкан. Ошо карнаш акыркысын байдыйкан ошо алып кетиптир. Мен уже бул айткандан кийин эле урган бойдон барсам, уже жок калыптыр. Анан элдер айтты, 3 күндө келет, 2 күндө келет деди. Анан ага ишенип ишенбей силерден барып буюп алып калыптырсыз, мына. Дагы жакшы таап калдым. Болбосо могу элестеткиле, чаптырсам азыр муну 1 гектарга 25 000, 30 000 акча кетмек, например. Неме прополка кылдырсам.